Менин колумдагы кулпунайдын салмагы 25 грамм. Бул базардагы башка кулпунайларга салыштырмалуу 2 эсе чоң. Ал эми ушул 1 гектар аянттын бардыгына Италиядан алынып келинген Alba Clary деген сорт эгилген. Анын айырмачылыгы көлөмүндө, даамында, ошондой эле баасында. Бул башка сортторго салыштырмалуу 2 эсе кымбат. Кулпунай өстүрүп жылына 1 миллион сом киреше тапса болот. Самат Эшалиев өнөктөшү менен бирге 30 гектарга чукул жер иштетет. Мурда жүгөрү, буудай, педе айдачу. Быйыл кулпунайды кошуп түшүмүн апрель айынын аягынан бери сатып жатат. Киреше жаман эмес. Бул 1 гектардан 1 миллион киреше табыш бул болот мүмкүн экен да. Биринчи жолу күзүндө айдаганбыз, буну августтун 10-дорунда айдаганбыз. Эми быйыл баарын, расходторун баарын жапты. Бирдик пленкасы бар, капликасы бар, көчөт бар. Эми көчөттү быйыл мына өзүм чыгарам мына. Көчөттү. Ол мурутча деп коет, усик орусча. Буну алабыз, кассетага отургузабыз. Будан тамыр чыгат берден. Анан кийин кайра ушинтип башка жерге отургузабыз да. Самат Эшалиев айыл чарбасын каржылоо 11 программасы аркылуу айыл банктан 500 миң сом алган. Каражатты жер иштетүүгө жумшаган. Ал 500 миң алдым, бул 3 жылга алдым. 6 ай льготный период менен беришти. 3 ай сайын 52 миңден төлөп турам. Буга деген обязательный эртерээк очередке туруш керек экен. Андан кийин жерге документ болуш керек. Бул жер өзүмдүкү, үлүш жер. Айыл чарбасын каржылоо 11 долбоор аркылуу Айыл банк 2947 жаранга насыя берген. Анын суммасы 1 миллиард 355 миллион сомду түзөт. Насыя алууну каалагандар арбын. Каражат берүүдө алардын кредиттик таржымалы документтери каралат. Негизги талаптар, эгер биздин дыйкандарыбыз жер иштетем десе, ошо жер иштете турган өзүнүн жери болуш керек, жеке менчик жери болуш керек же ижарага алган жери болуш керек. А эгер биздин дыйканыбыз мал чарба тармагын алам десе, ошо мал чарбаны кармай турган өзүнүн шарттары болуш керек да. Тойуткандай турган өзүнүн базасы болуш керек жана өзүнүн ушу малдар бата турган өзүнүн сарайлары болуш керек. Сарай дегенде бул кашар эле эмес, ушул үйүн өзүнүн үйүндө турган эле ушул сарайлар болсо болот да. Ал эми РСК банк аркылуу 3186 насыя берилген. Анын 678 өсүмдүк өстүрүүчүлүкү, 2500 мал чарбачылык менен алектенгендерге каралган. Бул долбоорго көбүрөөк дыйкан фермерлерди камтуу максатында насыянын суммасы 500 миң сомго чейин деп белгиленген. Бүгүнкү күнгө айыл чарбасын каржылоо 11 долбоору боюнча жалпы жолунан 2 категория боюнча 6103 насыя берилди. Анын суммасына тай кетсек 2 миллиард 744 миллион 231 миң сомго насыя берилди. Бул негизинен 2 багыт боюнча берилет бул насыя. Бул мал чарбачылыгын өнүктүрүү жана ошондой эле өсүмдүк өстүрүү багытында. Айыл чарбасын каржылоо 11 долбоорунун айырмасы 10-дон. Бул жерде кайра иштетүү тармагы жок, бул жерде гана 2 багыт боюнча гана дыйкандарга берилген. Айыл чарбасын каржылоо 11 долбооруна 3,3 миллиард сом каралган. Ал эми бул долбоор башталгандан бери 54 миллиард сомдон ашык бөлүнгөнүн Финансы министрлиги маалымдады. Анын 64% мал чарбачылык менен алектенгендерге, 21% айыл чарба азыктарын кайра иштеткендерге, 15% өсүмдүк өстүрүү багытына берилген. Жалпысынан 126 миңден ашык дыйкан фермер жеңилдетилген насыяны пайдаланган. Жазгүл Сейдахматова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.